Özüstün, жакшы көргөн адамыбыздын жанына барарда бойдок кетсе, кезде аябай даярданып, сууланып, атырдан севинип алып анан барабыз го. Бирок ошо нерсенин баарын даярданат экенбиз да адамдын астына барганда. Бирок Кудайдын астына барганга даярданбайт экенбиз. Даярдыгы жок эле кетип калгандар да көп экен да. Көрсө ар күнү даярданыш керек экен да. Ар учур, анткени биз билбейбиз да. Адамдар баягыл өлө турганын өлүмдү эстебесең дагы өлө турганыңды унутпа деген сөз бар го. Ошол сыяктуу да, ошол сөз эске келип анан ошо кантип барам деген ырды жазгам. Ошол ырдан да жалпы ушул нерсени ойлонгондор үчүн окуп берейин. Келиңиз анда. Мен жаралдым, дүйнөдө жашап жүрөм. Баскан жолум каткырык, мазак, күмөн. Коомдун жутуп алгандай аң сезимин койкоёмун турса да, артып күнөм. Келсе кокус акыркы таң аткан күн, куу кекиртек себеби азаптардын, куу дарактай согуп байлап мөмө бербес, кантип барам астына жараткандын. Жайнамаска жаш төгүп ыйлай албай, ата энемдин колун өп сыйлай албай, жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү элим үчүн жан кейип туйлай албай, кантип барам астына жараткандын. Чүкө болуп үмүтүм өкчөлгөнмүн, чиеленген багытым төрт бөлгөнмүн, чындыкты жаап тилимдин калп айтканын, акыретте сүйлөсө көз көргөнүн, кантип турам астында жараткандын. Баба жолун байытып улабасам, байкуш көрсөм жүзүмдү бура качам, кара курсак тогуна топок кылып бир жетимдин башынан сылабасам, кантип турам астында жараткандын. Ар ишине мактанып айгайласам, каталардан жашоомо пайда албасам, көпүрөнү балалык куруп берген ичкен досту ичпе деп айта албасам, туман басып көзүмдү дардаңдасам, түккө турбас акчы үчүн жалмаңдасам, ар мүнөттө жүзүмдү алмаштырып адам болбой калуудан арданбасам, алганымдын артыгын бере албасам, ар намыска азыртан келе албасам, кур напсиме мойнуман жетеленип убакытты пайдама жеңе албасам, кантип арам астына жараткандын. Жасалгандай таптаза тунук нурдан гүл жыттанган кыз дүйнө кызыктырган, мээ айланып бетинен өпкөн кезде мээримдүүнүн өзүн да унуттурган, кеңкейемин өмүрдөн түргүткөнгө, эмне таптым түбөлүк түркүк жерде, айткылачы кайсыл кылган ишиме мактанайын, силер менен коштошуп күн бүткөндө.